Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу айымдар жана мырзалар! Мен азыр ошол Ноокат областына караштуу Найман деген жерде жүрөм. Найман көлгө азыр мен сапар алып, жол алып баратам. Бул жерде аябай элем көптөн бери укканмын, ушундай сонун чоң айыл деп. Ошол көлдү мен өз көзүм менен көргөнү, машина, транспорт дагы колдонгум келген жок, транспортсуз эле, пешком эле баргым келди. Негедир пешком баскан мага жагат. Адам өзү анча мынча пешком басып туруш керек. Ушул Найман көл, Найман көл деп илгертен бери угабыз, бирок именно.